Раян мейманканасы, бул Алымбек Датка көчөсү. Ушул жерден дээрлик күнүгө өтөм да. Күнүгө өтүп баратканда могу машинаны көрүп калам. Эмнеге байкайм? Анткени мен велосипед менен жүрөм да көбүнчөчү. Бир да машина жок мына жактачы, мисалы, алдыда бир да машина жок. Бул жер кесилиш. Анан ушул жерге коет, именно ушул жерге. Башка жакта орун барбы, жокпу, баары бир. Дээрлик күнүгө ушул жерде турат. Анан азыр буга чейин сүрөт да тартып койдум. ГАИ туруп эле сурасам, хозяини жок болсо, эвакуатор менен алып кете албайбыз, хозяин жок болсо дейт да. Анан ону байкагыла. Мындай кылсаңыздар. Жакындатып көрсөтөм. Форма кимдики? Сүрөткө тартып дагы сапаттуураак кылып эметкен. Милиция кызматкериби же прокурорбу, ким, бирөөсүнүкү экен. Ушинтип күч органдары биринчи кезекте өздөрү мыйзамды сыйлабай атса, мыйзам кимге жазылган? Жол эрежеси ким үчүн? Азыр жаңы эле бир Гетцке айып кагазын жазып берди. Гетц мингендерге, Фит мингендерге экен дагы, булар каалаган жерине коюп, каалагандай жүрө берет экен.